Ё-моё! Бля, пиздец, субханаллах. Отойдите, там никто не было, да? На машине никто не был? Ё-моё, бля, пиздец! Блядь, ёб твою мать. Отойдите, блин! Выходите, выходите из машины. Подойдите. Всё, давайте, давайте, давайте. Блин, выходите. Все нормально, все, все, ничего не случилось, все нормально. Все нормально, все нормально. О! Аллаху Акбар. Блять. Братан, можешь выйти? Можешь выйти? Выходи! Может, не сможешь? Не сможешь выйти? Подожди, подожди! Блять! Пиздец, ё-моё! Хорошо, что дверь открывается. Москвада таксопарктар көп, бирок татыктуулары аз. Биз сиздерге эң татыктуу болгон таксопаркты сунуштайбыз. Берес парк. Таксопаркынын проценти болгону 1%. Бул парктын эң өзгөчөлүгү электронный путевой өздөрүнүн айдоочуларына берип жатат. Сиз дагы парковой самозанятый болуп Белес паркта иштесеңиз, анда сизге дагы электронный путевой листтерди берет. Баса путевой лист алсаңыз 2%, без путевой лист 1%. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. КИС АРТ жана башка документтер. Андыктан келиңиздер, иштешели. Леди and джентльмены деп. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Эй, туугандар, туугандар, биздин сары кызыбыз үчүн бир класс басып койбойсуңарбы? Валентина Шевченко үчүн. Ислам Махачев дагы жеңиптир. Валентина Шевченко молодец. Мындай кече жеңишти алыптыр да. Мен ушул кызды өтө мындай баалайм да. Себеби бул кайсыл жерде болбосун, кайсыл жерде жүрбөсүн, Кыргызстанды сөзсүз эстейт да. Баягындай жүзү жок эмес. Болуп кеткенден кийин Кыргызстандын флагы менен чыкпай койгон дагы адамдар жүрөдү эле UFCде. Бул андай эмес да. Бул до конца, кудай кааласа. Кечегинде дагы бир пресс конференцияда отуруп Кыргызстандын флагын көрүп, о, мен өзүмдүн флагымды көрүп атам деп, ордунан тур деп сүйүнүп, ошондой да. Өтө жакшы, ушундай Кыргызстанды унутпаган, башы асманга жетсе дагы буту жерде экендигин унутпаган ушундай кыз. Өтө бир баалайм да, молодец, өтө сүйүндүм мен утканым үчүнчү, өтө сүйүндүм. Керек болсо баягы Америкада дагы бир фуршет болгондо, вечеринка болгондо, ошол жакта дагы кыргыздын көйнөгүн кийип, кыргыздын орнаменти менен жүргөндө мен ушундай сүйүнгөнмүн да. Өзүбүздүн эле кыздарыбыз калта-калта кийип жүргөн болду да, бул четко узун сонун көйнөктөр кийип, молодец. Тарбияңа 5 Шевченко сыйлайбыз. Анан Махачев дагы молодец. Махачев дагы, Махачевдин дагы соперниги өтө катуу болчу. Өтө катуу болчу. Эмне болсо дагы Хабибтин укасы да, Махачев, Ислам Махачев. Хабибтин тарбиясын алып келди бала. Хабибтин колунда өстөт. Молодец. Эртең менен турсам эле интернет жайнап кетиптир го. Вуу деп толук видеосу чё-то чыкпай атат го. Бир көрөйүн десем. Анан үзүндү видеолор бар экен. YouTubeга киргизип коеюн десем, YouTube блокировка кылып салды го. Сен киргизе албайсың, бул биздин авторский каналыбыз деп. Ошол, туугандар, Москвада кар жаады. Погода түшүнүксүз, кыскасы. Бир суук болуп кетет, бир ысык болуп кетет. Жолдор тайгак, жолдор үчүн этет болгула. Кече катуу авариялар болуптур. Ол иштебей эле койгула. Колдон келсе күндүз иштегиле. Жаныңа керек болсо. Ошол болуңуздар.